Бүгүн 2 саанды дүсерите түмүктен мүккүнө кихай магистрети гар саама элбек кан токтуула 40та 40гынан биллер сери 1939 жылдагы балганы ин басты күнөр сагалынан баран 45 жыл балганы 200 күнөр түмүктемите. 2 саанды дүсеритиге 610 көсүз арсты бекиттибита вот та сери жордон дүсеригер болан 15 миллион ки сорма солламыта. Ол игер сакас мүргүн олаттары герой доктубуттара кийнер сыддыга атан керестен бүгүн жокускега туймада саллата мемориалны комплекска сибекки жербетүн. Урдулар. Японская серия сагалдыр би мандык болганда Кытай границасы тегер улахадыкынган кайны турам бугдан курадда пролетер бар бүппүт. Ол баран ото би техник көлөйттер самолеттары курук белемгине белем жеретибит. Сүйлөчүктөр бит баран заданияларын толорон баран келен тиерин китип сыра сүйрөн тиген эми самолеттары белемден эми ихтис полетке баралар экен. Шери бихи мугдан кугарадаттыгер тиер бүгитте бүгитте оны жи бүйрүк кетип жоо болду да.